Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Ырчы Калыс Жакыповдун маеги жаңы санда. «Мага ырын бербей койгон казак ырчысы Нурболат Абдуллин Нурлан Насиптен ыр сураптыр», — дейт ал. Эстрада жылдызы Айчүрөк Иманалиевадан кызыктуу маек. «Кыргыз эл артисти наамын алуу бешенеме жазылган экен, алдым, ыраазымын», — дейт кубанган ырчы. Бишкекте өткөн кыргыз казак айтышындагы кызыктарды баяндайбыз. «Тажикке кол сунуп жатсаң дагы, кез кезде чек араңды жапсаң дагы, мен сени сүйөм, казак», — дешти кыргыз төкмөлөрү. Саясий лидер Өмүрбек Текебаев менен маектештик. «Мен азыркы бийликке конструктивдүү оппозициямын, туурасын туура, катасын ката деп айтам», — дейт ал. Улакчы Нооруз Ыраатбек уулу Ынтымак командасынан кетеби? Ал «Мыкты сунуштар түшүп жатат, Ынтымактан кетем деп да, кетпейм деп да айта албайм», — дейт. Остеопаттар оорудан дарысыз айыккыла деп кеңеш беришет. Кысылып калган кан тамырды бошотуу менен көздүн көрүшүн жакшыртса болобу? Ысык Көлдө кеме айдаган капитан кесиби тууралуу кызыктарды айтып берди. «Катуу шамал коркунучтуу, бир жолу көлгө 1 тонна көмүрдү төгүп алганбыз», — дейт ал. Биз күнүмдүк тамак ашка колдонуп жүргөн пекин, брюссель капусталары тууралуу айтып беребиз. Ызы чуудан башы чыкпаган америкалык ырчы Карди Би кантип атактуулукту багындырган? Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.